Мен төрдө отурган жакшыларга, агаларымдан суранам, парламенттин депутаттарынан суранам, бийлик төбөлдөрүнөн суранам: Кемпирабадтын жери кеткен деген сөздү унуткула, айтпагыла. Бүгүн да айтылды. Кемпирабадтын жери берилген эмес, берилген эмес. 65-жылы Кемпирабадтын жеринин ордуна компенсация иретинде 4127 гектар берилген. Ал алмашылган эмес, ал кошумча берилген жер. Муну так билишибиз керек. Өткөндө парламентте депутат айтып атат: эгерде 4127 гектар жерди берип, берген жерин, Кемпирабадты бербей койсок, бергиле дейт. Эмне деген сабатсыздык, эмне деген түркөйлүк! Бул алдоо, алдоо. Кемпирабад жалгыз Өзгөндүкү эмес, Кемпирабад Кара Суунуку эмес, Кемпирабад меники, Кемпирабад Таластыкы, ар бир кыргыздыкы. Мен кыргызмын дегендин жүрөгүндө, көзүндө Кемпирабад болушу керек.